Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн сиздерге WeChatка туура регистрация болуунун жолун үйрөтөмүн. Муну 99% адамдар билбейт. Ал үчүн WeChatка киресиздер. Регистрация Facebook менен да кылсаңыздар болот, телефон номери менен кылсаңыздар да болот. Азыр телефон номери менен көрсөтөмүн. Эгерде Facebook менен кыла албасаңыздар, телефон номери менен кылып көрүңүздөр. Бул жерге аты, фамилияңыздарды жазасыздар, англисче жазасыздар, сөзсүз түрдө. Эми бул жерге Кыргызстан номерди тандайсыздар. Кайсыл жакта болсоңуздар, ошол жака код келиш керек сөзсүз түрдө. Эми бул жерге телефон номерди жазамын. Бул жерге болсо парольго өзүңүздөр унутпай турган алты цифрадан ашкан пароль жазасыздар. Кийин блокко түшүп калса дагы телефон номериңиздерди жазып, паролуңуздарды жазып кирип кетсеңиздер болот оңой эле. Эми условияларга макул болом дагы, «Принять и продолжить» дегенди басамын. Баскандан кийин эми бул жерде басканга шашпай туруңуз. Эң маанилүү жерине келип калдык. Буну «Начать» дегенди баспай туруп, интернетти өчүрөсүздөр. Интернетти өчүрдүм. Эми «Начать» деп басамын. Басканымдан кийин ушундай кытайча жазуу чыгат. «Закрыть» деп басып коемун. «Закрыть» деп баскандан кийин сразу интернетти кайра жандырамын. Ошондо гана биздин телефон номерге код келет. Болбосо «Проверка безопасности» деп, «Сканирование кылдыр досуңа» деп, ушул сыяктуу өзүңүздөр билесиздер. Регистрация болушу бир аз кыйыныраак. Бул жерге 50 секунд берет. Келген кодду 50 секундтун ичинде жазып жетишиңиздер керек. Эми «Следующий» дегенди басасыздар. Басканыңыздардан кийин мен уже бул телефон номери менен регистрация болуп бүткөнмүн. Эми «Да, выполнить вход» дегенди басамын. Басканымдан кийин бул жерден кроссвордко окшогон нерсени өзүнүн ордуна апар дейт. Мен өзүнүн ордуна апардым. Менде азыр галочка жанат. Мен уже сразу кирип кеттим мынакей, себеби мен регистрация болгонмун бул номерге. Сиздер дагы ушундай оңой эле регистрация болуп алсаңыздар болот. Менин баракчама катталганды унутпаңыз. Мен мындан да пайдалуу маалыматтар менен бөлүшүп турамын. Назад кылып чыгып кетсеңиздер болот.